Мисалы, эртең тиги Камчыбек Кыдыршаевичтин деле сүрөтүн коюп, мен ошо менен иштейм десе деле боло бербейт да. Же кээ бирлер, мен башында мындай болчу да, бир тууган, кээ бир жанагындай аты чыккан адамдар менен сүрөткө түшүп коеюн десең деле, мындай кичине нары түртүп кабыл алса, мен жаман көрүү, жек көрүү болчу да менде. Эми таза мындай текеберленип, анан таза жылдыз оору менен ооруп алган окшойт деген түшүнүк болчу. Бүгүн ошол нерсе менин башыма келди. Эми мен кээ бир жерлерге барганда, «Азамат байке, сүрөткө түшүп коелучу» десе, түшкүм келбей калды чындыгында. Тиги мындай түшүнүк болот экен да: мен менен сүрөткө түшүп алып туруп, мен Байматов менен чогуу иштешем дешет экен. Кан доспуз мына. Мен жакынмын, мамилем аябай жакшы дейт экен. Эми бул нерсе дагы бир маселе жаратты да. Эми ушундай учурлар болот экен. Эми кээ бир жерлерге барганда ыңгайсыз болуп калат экен, мындай күмөн саноо уже чи. Ушундай эми жагдайлар ушундай болуп атат.